30 апрелге карата күндүн маанилүү жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Саламатсыздарбы? Шайлообек Атазов президентке жана соттун төрагасына кайрылуу жасады. Эл өкүлү 2021-жылкы шайлоодо 17 000 добуш топтогонун, бирок учурдагы башкы прокурор Курманкул Зулушев Ош прокуратурасы аркылуу тоскоолдук жаратуу менен мандатты өзүнүн инисине алып берип койгонун жазды. Кийин шайлоочулардын ишеничин, үмүтүн үзбөйүн деп Бишкек шаарынын Свердлов районунан коюп, укук коргоо органдарынын мыйзамды так көзөмөлдөп турганынын негизинде элден колдоо таап депутат болуп шайландым. Мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн өлкөнүн саясатын колдоп турдум. Тилекке каршы башкы прокурор Зулушев бул жактан да тоскоолдук жаратып, Свердлов райсоту шаардык сотко кысым көрсөтүп, мандат Муртазалиевке берилсин деп жакында мыйзамсыз чечим чыгарып берди, деди ал. Атазов чечим одоно мыйзам бузуу менен чыгарылганын белгилеп, президентке жана шаардык соттун төрагасына бул адилеттүү баа берүүнү өтүнүп кайрылды. Ал эми жогорку сот Атазовду мандаттан ажыраткан чечимди күчүндө калтырды. Мындай чечимди сот коллегиясы 30 апрелде чыгарды. Азаттыктын маалыматына ылайык, сот Бишкектин административдик жана шаардык сотторунун Атазовдун мандатын Абдурахман Хаджы Муртазалиевке өткөргөн бөлүгүн дагы жокко чыгарды. Сыягы Свердлов бир мандаттуу шайлоо округунда кайра шайлоо өткөнү калды окшойт. Активдерди легалдаштыруу мыйзамы боюнча декларациялоонун мөөнөтүн жыл аягына чейин узартуу сунушталды. Тийиштүү токтом долбоору 28 апрелде коомдук талкууга коюлду. Декларациялоонун акыркы мөөнөтү 9 июнда аяктайт. Экономика министрлиги белгилегендей, ыктыярдуу декларациялоонун мөөнөтүн өлкө экономикасын легалдуу экономикалык жүгүртүүгө чыгарууга багытталган бир катар көрүлүп жаткан чараларды эске алуу менен узартуу тууралуу сунушталууда. Жеке жактардын активдерин ыктыярдуу легалдаштыруу жана мунапыс берүү жөнүндөгү мыйзам ар бир кыргызстандыкка өзүнүн кыймылсыз же кыймылдуу мүлкүн, акча жана башка активдерин, жада калса алар кылмыштуу жол менен келген болсо да легалдаштырууга жол ачат. Мамлекет активдердин бүтүндүгүн сактоо жана кылмыш куугунтугунан коргоо жаатында бир катар кепилдиктерди берет. Ошондой эле активдердин жалпы суммасы 100 миллион сомдон ашса, анда бюджетке бир жолу 1 миллион сом төгүп берүү керек болот. Мындан сырткары мүлкүн легалдаштырып жаткандарга өзгөчө жеңилдиктер берилет. Салык жана бажы алымдарын сотсуз камсыздоо боюнча жана бул мүлктөргө байланышкан башка милдеттүү төлөмдөрдү төгүүдөн бошотулат. 2024-жылдын февралында президент Садыр Жапаров өзүнүн 20 миллион долларлык мүлкүн активдерди легалдаштыруу жөнүндөгү мыйзам боюнча биринчилерден болуп каттаткан. Анда ал каражатын чет өлкөдө сактаган байларды өз убагында кирешесин легалдаштырып калууга чакырган болчу. Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, 29 апрелде министр Жээнбек Кулубаев Москва өкмөтүнүн министри Сергей Череминди кабыл алды. Маалыматка ылайык, жолугушууда тараптар Кыргызстан менен Москва өкмөтүнүн ортосундагы кызматташтыктын учурдагы абалын жана келечегин талкуулашты. Өз кезегинде министр Москва өкмөтүнүн Кыргызстандын эмгек мигранттары үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүүгө максималдуу көмөк көрсөтүү өтүнүчү менен кайрылды. Тышкы иштер министри мындай кайрылууну Орусияда Борбор Азия өлкөлөрүнөн келген эмгек мигранттарына каршы рейдтер күчөгөнү тууралуу маалыматтын алкагында жасады. 1-майдан тарта электр энергиясына болгон баа 11 тыйынга кымбаттайт. Бул тууралуу энергетика министри Таалайбек Ибраев 30 апрелде кабар агенттигине билдирди. Эгер керектөөчүнүн үйүндө муздаткыч менен телевизор эле иштесе, тарифтик пландан ашпайт жана ага жараша төрөйт. Бирок үйдүн ичинде 2 муздаткыч, суу ысыткыч, телевизор, кондиционер жана башкалар иштесе, анда жарыктын баасы жогору болуусу керек. Энергиядагы товар, электр энергиясын көп керек дегендер ошого жараша киреше табышат болушу керек. Ошол себептен кызмат үчүн акы төлөш керек, деди ал. Министр тарифтер боюнча категориядагы керектөөчүлөргө, анын ичинде аз камсыз болгон үй бүлөлөр үчүн да жогоруларын, алар үчүн өзүнчө жеңилдетилген баа белгиленгенин билдирди. Ал тарифтердин жогорулашын учурдун талабы деп атады. Башкы прокуратура Ош шаарынын жерге жайгаштыруу жана кыймылсыз мүлккө укуктарды каттоо башкармалыгы укук берүүчү документ болуп саналбаган кабыл алып өткөрүп берүү актысынын негизинде Сулайман Тоо музей комплексине караштуу 6818 чарчы метр жер аянтын жеке жактын колуна өткөрүп берген. Жер тилкенин наркы 204 миллион 540 миң сомду түзөт. Ош шаардык прокуратурасы кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча кылмыш ишин козгоду. Сатирик, акын жана филетончу Жолочу Рыспаев 75 жашында мезгилсиз акка моюн сунганын Маданият министрлигинен маалымдашты.
Өкүл баласы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сыймык Бейшекеев акындын жаназасы 2 майда маркумдун Көк Жардагы үйүндө окутулуп, сөөгү Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрынан чыгарын Фейсбукка жазды. Акындын сөөгү аларча көрүстөнүнө коюларын кошумчалады. Сатирик Ысык көлүнүн Түп районундагы Жылуу булак айылында туулган, Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетин аяктаган. Чыгармачылык жолун 1975-жылы Кыргыз телерадио берүүсүндө редактор болуп баштаган. Мыскыл жана тамаша, Шивеге, Кутмандуу болсун күнүңөр, Бетке айткандын заары жок аттуу көрсөтүүлөрдү даярдаган. 1988-жылдан тартып СССР жазуучулар союзунун мүчөсү болгон. Акындын Чырмо, Коңгуроо, Ой шумдук, Ап чеки чүчүңүз, Мен мидин эмесмин, Мидин деле мен эмес, Ачуу таттуу аралаш аттуу жыйнактары жарык көргөн. 29 апрелде президент Жапаровго 3 чокуу тоо лыжа кластерин түзүүнүн планы көрсөтүлдү. Долбоор боюнча Ысык көл облусундагы Жыргалаң, Акбулак жана Бозучук тоо чокуларын камтыган жерлерде жалпы узундугу 200 чакырымды түзгөн лыжа трассалары курулмакчы. Кластер Борбор Азиядагы эң ири тоо лыжа курорту боло алаары белгиленет. Долбоор ишке ашкандан кийин 4,18 миң жумушчу орун түзүлөт деп күтүлүүдө. Салык төлөмдөрүнүн көлөмү 146 миллион еврону түзөт. Аталган курорттор жылына 10 ай иштеп, аларга 850 миңге чейин турист келе алат деп билдиришти президенттин администрациясынан. Мындан тышкары туристтер үчүн комплекстүү инфраструктура курулат. 30 апрелде УКМКнын басма сөз кызматы Беш Сары соода борборунун жетекчилиги өзгөчө ири өлчөмдө салык төлөөдөн качуу фактысы боюнча кармалганын билдирди. Атайын кызматтын маалыматы боюнча компаниянын директору, Бишкек шаардык кеңешинин депутаты, Жогорку кеңештин экс-депутаты Камчыбек Жолдошбаевдин кызы Наргиза Жолдошбаева 29 апрель күнү УКМКнын убактылуу кармоочуна жайына киргизилди. Маалыматта өткөн жылдын ноябрь айында соода борбордун жетекчилигинде түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин ишкерлердин ижара акысы 30%га төмөндөгөнү айтылат. Бирок соода борбордун жетекчилиги үстүбүздөгү жылдын май айынан тарта ижара акысы үчүн мурдагы бааларды кайтарууну жана жогорулатууну көздөгөн. Мындан улам ишкерлердин наразычылыгын жараткан. Буга чейин аталган соода борбордун негиздөөчүсү экс-депутат Камчыбек Жолдошбаев кармалып, мамлекетке 150 миллион сом кенемте төлөп бергенден кийин эч жака кетпөө тил каты менен бошотулган. Үстүбүздөгү жылдын 20-27 апрель күндөрү нөшөрлөп жааган жамгырдан улам Жалал Абад облусунун аймагында жалпы 30 чакты сел кырсыгы катталып, 700дөн ашуун үйдүн короо жайын суу каптады. Бул тууралуу ÖKM билдирди. Маалыматта 39 турак үйдүн ичине суу кирип, 3 үй авариялык абалга келген айтылат. Дагы 12 турак үй капиталдык оңдоого муктаж. Атайын комиссия 15.390 чарчы ички чарбалык жол, 10 ички көпүрө жарактан чыгып, 279 гектар айыл чарба жери жабыркаганын аныктаган. ÖKMдин басма сөз борборунан 27 апрелден тартып абал турукташып, жарандык коргонуу комиссиясы тарабынан кырсыктын чыгымдары такталып жатканын кошумчалашты.